1. Жок. КТР МВД. Азаттык. 5, 6:30 чамасында ошо какой-то бир үндөр чыгып эле аркы эмеден, анан үч катуу үн чыкты. Анан эмне болуп кетти экен деп байкап, аркы көздөй барсак эле, мына этот жарылып атты да. Анан бардык, барсак, ызы чуу, аялдар кыйкырып эле: «Эмне болуп кетти, эмне болуп кетти?» — деген ызы чуулар чыгып кетти. Анан эле асмандан уже түтүндөр чыгып, анан чуркап барсак, ну, элдер көбөйүп кетти да сразу эле. Анан барып эле адамдар уже бүт денелери күйүп калган. Анан скорыйга чалдык, скорый дагы келди. Анан пожарный өтө кечигип атты да, жарым сааттан көбүрөөк. Пожарный эртерээк келсе, ошол жерден эле башында эки машина күйүп баштады. Ошо эртерээк келгенде, ошо бат эле эметип кетмек да, өчүп кетмек.